ошондой эле Супер ТВ YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрү менен биз жаш жеке ишкер Чувак Мырзанын кеңсесинде амандашып отурабыз. Бүгүн биз Amazon платформасында кантип аз убакыт аралыгында чоң киреше тапса болот? Негизи эле учурда бизнестин көзүн таппай эмне иш кылсам, кантип акча тапсам деген биздин жаштарыбыздын, же болбосо окууну бүтүп алып эмне иш менен алектенбей жумуш таппай жүргөн биздин жаштарыбызга дагы алдыда керектүү маалымат болот деген ойдомун. Аты жөнүм Айжан Нурманбетова, ал эми менин бүгүнкү маектешим Чувак Мырза. Чувак Шаршанов. Ага. Саламатчылык. Кош келипсиз. Мырза, бүгүн эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Amazon платформасы жөнүндө сөз баштап бериңиз алгач. Amazon деген өзү негизи дүйнө жүзүндө, дүйнөлүк масштабтагы marketplace десек болот, дүйнө жүзүндө биринчи орунда турган 1994 жылы Jeff Bezos деген америкалык ишкердин тарабынан түптөлгөн. Башында жөнөкөй эле ушул китеп сатып баштаган, анан кийинчерээк аябай гана чоңоюп, азыр дүйнө жүзүндө номер биринчи компания болуп аталды да, ошол товар обороту боюнча. 2022 жылдын жыйынтыгы, Forbes'тун жыйынтыгы боюнча ошол эң чоң компания аталды дүйнө жүзүндө. 2021 жылдык доходу, мында кирешеси 135 миллиард таза кирешеге товар алышы да. Бул эми дүйнөлүк масштабтагы аябай гана чоң гигант компания. Азыркы учурда майда барат товарлардан тартып бүттүк эмне керек, мисалы адамдын жашоосуна керектүү товарлардын баардыгын мындай жакшы шарттар менен бат доставка кылып үйлөрүнө жеткизип берет да. Америкалык эли ушунчалык Amazon платформасына, Amazon сайтына аябай гана көнүп калышкан, дээрлик бир 50% күнүнө ошол Amazon'дон заказ кылат. Өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүз боюнча кеп баштасак, негизи эле кайсыл жакта окугансыз, билимиңиз кантип бул чөйрөгө аралашып калдыңыз? Мен өзүм Таластан болом, ал жактан Түрк лицейде окугам. Андан кийин Түрк лицейден келип бул жактан Евроакадемияда окудум. Андан кийин түшүндүм, что бул ал меники эмес экен. Ошондуктан ошону изденип, байкой башка иш башташ керек экен, заман талабына ылайык, келечекте мындай перспективасы бар, кесипти эсе болоюн деп изилдеп жүрүп, ошол туура мурундан бир жыл мурун Amazon платформасы Кыргызстанга, жалпы эле СНГ-га официалдуу түрдө уруксат берди да. Буга чейин уруксат жок эле негизи Кыргызстанда туруп регистрация болуп аккаунт ачканга. Ошентип эле Кыргызстанга уруксат берилип калды официалдуу түрдө. Ошондон баштап аккаунт регистрация кылып, үйрөнүп иштеп баштадык. Азыр уже бир жыл болоюн деп калды. Уже жакшы кыска аралыктын ичинде жакшы ийгиликтерге жетише алдык, жакшы результаттарыбыз бар. Азыркы учурда ушундай жаштардын арасындан мындай өнүгөмөсөм деген адамдарда аябай кызыгуу талап көп болуп атат да. Кантип азыр ошол пандемиядан кийин кантип бир онлайн кирешеге чыга алам, кандай жолдор бар деп адамдар издешип атат да. Биз ошолор менен Amazon платформасы да бар, бул жакта да отуруп иш кылсаңар болот деген ошол маалымат, ошол менен тажрыйбабыз менен бөлүшкүбүз келди да. Ушундай эле компьютердин жардамы менен эч бир орунга байланбастан каалаган учуруңарда каалаган жерден отуруп онлайн бизнес кылсаңар болот деген деген кандай чакырык чакырык десем болот. Демек сиздердин курстар да бар окшойт? Ооба, бир азыркы учурда ошол мага дагы үйрөт, кандай жолдор бар, кантип ишесек болот деп кайрылышкан, ошолорго үйрөтүп атайын курс түзгөнбүз. Курсубуз азыркы учурда ошол курсубузду үйрөтүп жакшы результатка чыккандар дагы бар. Ошол бир айлык обороту 10 000 доллардан ашык, кыска убакыт бир айдын ичинде ошондой ийгиликке жетип иштеп аткан окуучуларыбыз дагы бар. Өзүңүздүн билимиңиз бар экен, э? Андан кийин англис тилинде эркин сүйлөйт экенсиз, анан бирок баарында андай билим жок да, баары англис тилин биле беришпейт дегендей, аларда кандай болот? Ооба, туура, бул жактан англис тилин билген өзүн эле плюс катары эсептесек болот, бирок англис тилин билиш шарт эмес, анткени азыр браузер деле орусчага которуп иштесе болот, же болбосо Google переводчик деген бар. Мындай өзү иштеп атып процессинде көнүп калат да англисчеге. Мисалы деле биз Instagram'га кирип, TikTok кирип чукулагандай эле ал жака кирип уже эн эркин сезип көздөрү көнүп иштеп эме кылып калат да, кадимкидей өздөштүрүп калат уже. Курстун мөөнөтү канча болот? Окуунун мөөнөтү биз азыр 2 айдан ашык болуп атат. 2 айдан ашык. Негизи бул жакта мөөнөт чектелбейт. Биз буларды башында үйрөтүп баштагандан баштап өзү самостоятельно иштеп кеткенге чейин сопровождение кылабыз да.
Kanan arkanda nüanslar bolup kalışı mümkün, arkanda vaprostor bolup kalat, bilbeken jaraktar, misal turamezge kalışı mümkün. Bizge kayırlat, biz alarga daima job bergenge hareket kalıza. Bizdin özün atayın Telegram kanalıbız tüzülgön, ошол жактан күнү түнү, мисалы, кандай суроолор болсо, ошолорго жазып, жооп берип турабыз. Алар болсо бирок онлайн форматта эмес, офлайн окушат. Жок, онлайн окушат, азыркы учурда кийинкисинде уже офлайнга суроо талап көп болуп атат. Биз офлайн келип эле үйрөнөйлү. Бирок алыста болгондор, мисалы, биздикинде биринчи потокто ошол биринчи группабыздан көбүнчө региондон окушту, мисалы, Россияда иштеп жүргөн кыргыздар, ошондой эле башка чет мамлекеттерден дагы окушкандар болду да. Мисалы, азыр курстар көп, э? Ооба. Андан жанандай интернетти ачып карасаң эле кантип кыска убакыт аралыгында акча тапса болот, же болбосо үйдө отуруп акча тапкыңыз келеби деген сыяктуу жарнамалар көзгөрүлөт да. Бирок сиздин азыр алып барып аткан ишиңиз, ишмердүүлүгүңүз бир аз олуттуу экен. Мында билим керек, э? Алар бирок ошол сиздерге мындай суммасы деле чоң эмес экен, бирок акчаны берди, окуп үйрөнөйүн деди, үйрөндү онлайн болсо дагы. Жумуш орду менен камсыз болобу, мисалы үйрөнгөндөн ошол эле Амазондо иштесе болот. Ооба, ооба. Бизде мындай жолу, эгерде биздин курсубузду сатып алып, анан кийин аккаунт регистрация кылып, эгер иштеп алып кете албаса, жок, Амазон меники эмес экен, мен иштей албайт экен десе, бизге аккаунтун берет, бизге алга курстун акчасын кайрып беребиз да. Же болбосо ошол эле аккаунтун биз дагы курска төлөгөн акчасынан дагы, мисалы, эки эсеге кымбатыраак аккаунтун сатып бергенге жардам беребиз да. Мисалы, биздин курста $200 ала турган болсо, биз анын аккаунтун бир $400-$500 чейин сатып бергенге жардам беребиз. Же болбосо өзүбүз алып калабыз дагы анын акчасын кайрып беребиз. Анан биздики дагы мисалы башкалардан айырмабыз. Мисалы азыркы учурда курстар көп деп атпайсызбы? Биздики мисалы курсубуз бүттү, болду, бара бериңиз, биз силерди тааныйбыз, бизди тааныйсыңар эмес, биз аягына чейин баардыгын мындай өзүбүз самостоятельно иштеп кеткенге чейин биз алар менен байланышта калабыз да. Азыркы жаштар ошол башка бирөөгө жалданып ишешпестен, же болбосо окууну бүтүрүп эле мигрант болуп кетпестен, бир заман талабына ылайык бир 5 жыл алды, 5 жыл 10 жыл алдыга ойлонуп келечекте эмне перспективасы болуп атат, кайсыл тармакта, кайсыл кесиптин ээси болуш керек деген деп ойлонуп атат деп ойлойм да, алар дагычы ошого бир багыт бергибиз келди да. Ушундай ушинтип компьютердин жардамы менен иштешсеңер болот деген. Өзүңүздүн бул багытта иштеп атканыңызга 1.5 жыл. Жок, 1 жыл, 1 жылга жакын десек болот. Бул аралыкта канча киреше таап алдыңыз? Же болбосо жеке ишкерлер сумманы айтпайт деп болот го, тапканды айтпа деп жөндөй. Жок эми орточо эсеп менен. Бул жактан өзүбүздүн базык прозрачный эле аккаунтубузга киргенде баардык эсептелинип көрсөтүлүп турат да, статистикасы менен. Мен азыркы учурда көбүнчө ошол окуу процессине, курска көп убакыт бөлүп аткандыктан кичине жайлап калды десем болот да. Бирок акыркы жакшы жыйынтыкка чыкканыбыз ошол биздин 2 күндүн аралыгында эле ошол өткөн жылы ноябрда Black Friday деп коет. Мисалы, Чёрный пятницада 2 күннүн аралыгында $12,000 таза кирешеге чыкканбыз да. 2 күндө 1 миллион акчага иштей алдык да. Бул жак биздин чакан офисибиз. Бул жактан биз жакында эле көчүп келдик. Биз ошол ишибиздин көпчүлүк бөлүгүн офисте өткөргөн үчүн атайын ушундай минималистик офис тандап алдык. Анткени офис адамга дагы аябай мындай энергия берип турат өзүнөн. Ошол бизге да бул жактан көбүнчө кээде түндө дагы алып иштеп калган учурлар болот. Негизинен ошол бул жактан азыр ар бирибиздин өзүбүздүн иш орундарыбыз бар. Биздинки жумушубуздун көпчүлүгү ошол компьютердин үстүндө өтөт да. Булдан 1 жыл мурун мен ошол башкаларга жалданып иштечүмүн, башка бир офисте иштечүмүн. Өзүмдүн жеке ноутбугум да жок болчу, ошол жеке ноутбугум жок болгондуктан ошол офиске калып иштегенге туура келет эле да. Күндүз болсо ошол өзүмдүн жумушумда иштейм, а түнкүсүн болсо ошол онлайн Амазондо онлайн иштечүмүн да. Ошентип түнү менен калып ошол жакта иштечүмүн, анан кийин ошол өзүмдүн жеке офисим болсо, өзүмдүн жакшынакай компьютерим болсо, бир жакшылап иштей алсам, өзүмдүн мындай
иштегенге жакшы шарттарды түзүп, ушинтип иштесем деп кыялданат элем да. Буйруса ошол өзүмдүн кыялымдан дагы ашык нерселерге жеттим деп айтсам болот. Бир айлык кирешеңиз канча болот? Орточо сумма менен. Биздики азыр көп, биздики ошол Америка рынагында иштеген үчүн биздики доллар менен бир айлык кирешебиз бир 3000-5000 доллардын ортосунда. Өнүгөм, өсөм, жакшы бул кесиптин ээси болом деген жаштарга кайрылуум. Ошол азыркы учурда ошол онлайн бизнестин актуалдуулугу артып атат да. Бардык нерсе онлайндаштырып ошол эме сферага өтүп атат. Ошол келечекте перспективасы болгон, мисалы 5-10 жылдан кийин актуалдуулугун жоготпой турган бир кесипти тандагыла деген сунуш бермекчимин. Ошол чоң рахмат силердин келгениңиздерге. Сизге дагы бир ирет разычылык. Мына ушинтип биз сиздер менен коштошобуз, урматтуу көрүүчү, кимде-кимге бул маалымат кызыктуу болсо, же болбосо кимде-ким өзүнүн дагы да болсо Чубак мырзага бере турган суроолоруна жооп ала албай калган болсо, анда биз мына ушул материалдын алдына же болбосо биздин өзүбүздүн Instagram баракчабызда атайын описанияга Чубак мырзанын номерлерин дейбизби, же болбосо Instagram баракчасын калтырып коебуз. Кайрылсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошомун.